الله أكبر ولله الحمد. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына бүгүн биздин Мадинага келген биринчи, экинчи каттамдын ажылары автобустарга отуруп, Кудай буюрса, Мекке шаарына багыт алып атышат. Жараткан Аллах субханала таала мына ажыларыбыздын ажылыгын кабыл кылган болсун. Баардык уюштуруу штаб тарабынан кам көрүлүп, уюштуруу жүргүзүлүп, азыр мына биздин ажылар даярданып атат. Баары Мекке шаарына барып, өздөрүнүн жакшы бир ибадаттарын аткарышат. Биздин ажыларыбыздын ден соолуктары жакшы, маанайлары абдан сонун. Жараткан Аллах субханала таала мына ушул кылган ибадаттарын, ажылыктарын Алла Таала кабыл кылган болсун. الله أكبر ولله.